Ассалому алейкум рахматуллахи баракатух, урматтуу кара көлдүк мекендештер! Баарыңыздардын келе жаткан Курбан айт майрамыңыздар менен! Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, шаардык кеңештен 150 000 сом каралган. Ушул Курбан айттын урматына улуттук оюндарды өткөрүү боюнча, улуттук оюндарды даңазалоо боюнча ал жерде алыш күрөш, кол күрөш, таяк тартыш, гира, аркан тартыш жана эстафета чуркоо болмокчу. Ушул оюндарга байгелер бар, жакшы жакшы. Анан ошол жеребьевканы сиздерге айтып кетели дегенбиз. Заранее ошолорго катталып койсоңуздар, бизге да жеңилдик болмок. Ошол эме, алыш күрөш боюнча, кол күрөш боюнча, таяк тартыш боюнча ошо вестер ушул жерде болмокчу. Биз 28-июнда саат 12ден баштап ушул жерде болобуз. Биз уюштуруучу топ, 1990-жылкы балдар алганбыз, кызматта болобуз. Ошол күнү саат 12де ушул жерге келе бересиздер, веске тартыла бересиздер. Анда айта кетчү нерсе, ошол жеребьевкага катталгандар гана катыша алат да, катыша алат, катталбагандар катышпайт. Баарыңыздар келип, активдүү катышып бериңиздерди суранам. Анткени бөлөк жактан адамдар келбейт, мындай айтсак, профессионалдар жок. Баардыгыбыз келип катыша берсек болот. Ушул жерде болмокчу да, биз ушул жердебиз.